Тургандар суролор. Ар бир калтырган күнүмө 60 күндөн орозо кармап берейминби дейт. Ар бир күнүнө 60 күн кармап бериш шарт эмес. Орозонун ичинде инсан эгерде бир ошондой 60 күндүк штраф жасай турган болсо, дагы жасай турган болсо, мисалы ошолордун баарына бир ошол орозону тутуп берет. Анан бул боло берет экенде, албетте бул нерсени жасаган туура эмес болбойт. Бул жерде дагы бир тууганыбыз ошол сахар экендигин айтып, бутуна ошол суу тийсе ооруйт, ошондуктан байпагына маск тартса болот дейт. Маскы кийип тартсын. Экранды карап койгула. Гусул кылбастан, мен күйөөм дейт, гусул кылбастан жөн эле дарат алып алып, ошол дарат менен намаз окуп жатат дейт. Айтып коюңуз, жеткизип коюңуз, бир гана ошол дараттын өзү жетиштүү эмес, жунуп болгон инсан албетте гусулун жасаш керек, болбосо намазы жараксыз. Фитр садаканы туугандар, фитр садаканы ошол үй бүлөдө, мисалы ошол тамак ашы, дасторкону бир болгон ошол үй бүлөдөн чоңу бардык ошол үй бүлө мүчөсүнөн берип коет, иншаллах ар биринен. Бул ошол байкуш кембагалдардын ошол айт күндүгүнө болгон ошол дасторконуна айттык. Ал бирге мусулмандар менен кошо албетте майрамдашы керек бирге, иншаллах. Жана ошондой эле ошол орозодо албетте ар бирибиз тилибиздин баягы сөөк жок дегендей кээде тил менен сүйлөп коюп күнөө кылып коебуз, жана ушундай бир кемчиликтерди кетирип коебуз. Мына ошол нерселерди албетте ошол садака, фитр садака албетте ошол нерселерди иншаллах жууп кетет, Кудай буйурса. Анан баягындай гыйбат, ушак ташып жүргөндөрдү албетте этият болушсун, ал нерсеге туугандар орозонун сообундагы жок кылып жиберет. Кадыр түн канчасы айтып коесуң дейт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын илтемеси бул: Лайлатул кадр фи аль-ашр аль-авахир мин Рамадан, деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Ошол орозонун туугандар ушул акыркы ушул 3-үчүнчү бөлүгү, бул акыркы 10 күндүктүн ичинде ушул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан ошол түндү издегиле деген. Эмне үчүн дегенде, акыркы ушул орозонун кетип баратканы албетте бизди көбүрөөк жүрөгүбүздү өйү турган, жана ошол бизди көбүрөөк бир аракет кылып калганы албетте бул тарта турган нерсе. Орозонун акыры, орозо чыгып баратат, ошондуктан аракет кылып иншаллах ушул кадыр түндү тосуп алсак. Албетте кадыр түн бул, Аллах таала Куран Каримде Лайлатул кадри хойрун мин альфи шахр, кадыр түн бул миң айлык ибадаттан дагы абзел, деп ушинтип айткан. Бул абдан ушундай бир улуу түн болгондуктан иншаллах ушул адамга, пендеге 83 жылдык ибадат жазылат экен. Ошондуктан ушул кадыр түндү тоскон аракет кылабыз иншаллах. Орозонун акыркы ушул 3-үчүнчү бөлүгү, акыркы 10 күндүгү. Дал ошондой эле инсан баягы мисалы карып жашоо, карып бул инсандын ошол жашы улгайып калган кезде, бул инсан токтолуп калган кезде көбүрөөк Кудайга сыйынып, Кудайдын мээримине көбүрөөк таянып, Кудайга көбүрөөк убактын албетте ажыратып бөлгөнү аракет кылгандай, орозонун аягындагы биз ошондой кылышыбыз керек. Өзүнө өзү дем салса болот дейт. Албетте болот, албетте болот. Садака фитрди баягы курсагындагы бөөк, мисалы 6 ай 7 айлык болуп калган эненин курсагында болсо бериш шарт эмес, бирок ошол төрөлө элек баладан дагы чыгарып иншаллах анын атынан дагы берип койсоңуздар, бул дагы иншаллах сооп болот туугандар. Чоң атам молдо, деп бир тууганыбыз жазыптыр. Чоң атам молдо, үйдө ошондой Куран китептери бар. Азыр мен бир балам дейт 5 айлык болуп калды, ошол баламды окууга берсем, окутсам дейт. Албетте окутуңуз, албетте окутуңуз. Бул деген абдан жакшы нерсе, илим, илим туугандар. Кудайды таанып, акыретти тааныган инсан бул абдан жакшы нерсе. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, авалядин солихин ядуу ла, ошол атасы көз жумуп бул дүйнөдөн кетсе, ошол атасынын баласы, тарбиясын көргөн баласы
имандуу болуп, жакшы иштерди кылып, Кудайдан дуалар кылып турса, мына ошол нерсе иншаллах атасына, акыретине жетип турат иншаллах. Ошондуктан туугандар бүгүн эгерде ата эне Кудайды таанытып, иманды баласына түшүндүрбөсө, ата эненин ошол бир гана ушул жактагы кубанып турган ушул дүйнөдөгү тапкан акчасы, кычыраган салган үйлөрү, анын ошол миңген унаалары, бир гана ошол нерселер менен сыймыктанып, мына менин балам, менин балам деп жүрсө, бул инсан албетте көз жумгандан кийин алып барат, кабырга коёт, кабырга коёт. Бул бала же өзү Куран окуганды билбейт, аны да бир арендага бир молдон алып келип отургузуп Куран окутат. Акчасы бар, албетте баягы үстүндөгү ушундай баягы мрамор, мармар, гранит таштардан эстейлигин жасатат, башка кылат, бар жоон кооздойт. Бирок бул жерде бир суроо туулат, үстүндө турган ошол ушунчалык жумшалган кымбат баалуу таштардан астында жаткан маркумга бир пайда барбы, жокпу деген суроо ал адамдарды кызыктырбайт. Буларды да кызыктырган нерсе эл эмне дейт, эл кылбай койду деп айтат, бул атасынан кутула албай эле турган экен бул деп айтат деп элдин сөзүнөн коркконунан бул кыркын жасайт, пайшамба алигин жасайт, бул жылдыгын жасайт, бул ашын жасайт, бул эл үчүн жасап атат дагы эле. Жилик күтүшүп атат, элдер жилик күтүшүп атат, ошол майшатты кылыш керек. Кыскасы, бул жерде дагы эле баягы маркум, жер астында жаткан маркумга канчалык деңгээлде сооп жетти же жетпеди деген нерсе бул жерде ал суроо таптакыр турбайт. Ал эмес, бул жака жеттиби жилик, бул жака жилик жеттиби, кыскасы проблема ошондо. Элдин курсагын тойгузуп жана келген элдин бир 70 эмес, бир 80 же 90% Куран эмне экенин дагы билбейт, келип жеп курсагын тойгузуп дагы ал жерде бир ижарага алынган бир молдоке отурат, кыраатын келтирип бир Куранды окуп койсо, мах сон болду дейт, ушу менен омин аллаху акбар кетти. Маркум эмне болуп атат аны билбейт. Ошондуктан балдар акыры ыймандуу болсо, туугандар, бул жашоодон көз жумгандан кийин ал жакта чыныгы жашоо башталат. Мисалы абакта жатып калган адам, жакын бир туугандарым келип бир кичине бир тамак аш, бир акчалай жардам кылар бекен деп үмүттөнөт. Больницада дарыгерде жаткан оору ошол тууганым, жакыным келип бир кабар алып кетер бекен деген мындай баягы үмүт болот. Ошол нерселерге барса мусулман адам үчүн бул чоң бир сооп болот. Ал эми кабырда туугандар амал китеби жабылган, бул дагы бир сооп иш кылып коеюн десе, ошол сооп иш кылганы, аллага шүгүр деп бир сөз айтып койгону мүмкүнчүлүк берилбеген жаткан маитке бул жакта тирүү балдары ошол сыймыктанганы граниттен жасадык, ашты койдук, көчөнү салдык дагы, көчөнүн атын ошол атасынын атын коюп койдук деп коет, ошол сыймык. Туугандар бул нерсеге абдан. Ал эми баягы чоң атаңыздан калып кеткен ошол китептер, ал китептин кор болгону китеп окулбай стенкаларда чаң басып турганы китептин кор болгону. Ошондуктан Куран Карим дагы туугандар ошол Курандын арызданганы, ошол коомдун Куранды махжур деп коет, ошол Куранды таштап койгону, окулбай койгону, мына ошол Куранды кор кылганы. Кудайым сактасын. Фитр садаканы, садака фитрди туугандар, бул ар бир инсан өзүнүн баягы бюджетине, үй бүлөлүк ошол бюджетке карап туруп бул чыгарат. Мисалы бай болгон адамдар ошол эң мисалы эң баалуу болгон айталык ошол 480 сомдук мисалы фитр болсо, бай адам мына ошол 480 сомдук нерсени ар бир үй бүлөнүн мүчөсүнөн башынан чыгарганы ошол жарашат. Анан кийин бай адам баягы 35 сомдук, 40 сомдук арпанын, буудайдын пулун чыгарып турса, бул жарашпай калат. Ошондуктан баягы байкуштар бюджети ушундай үй бүлөсүн эптеп эме кылып аткандар, булар эң аз ошондон чыгарса, байлар өзүнүн бюджетине карап кымбатыраак болгон нерседен чыгарыш керек, Кудайдан уялып.
Саламатсыз тақсыр тарайқын тасфихын таравада әлі айтыш керек бі, башқа ұчырда әлі айтып жүре өрсе бұл рахмат Алла разы болсын дейд. Бұл өрет. Қайсыл жерді айтсаңыз тағы иншаллах бұл өрет. Молдаке менің күйем көп қорлойд, дейд, көп қордойд деп жазып тұр. Көп қордыған күйе Аллах Таланың азауын тартады. Аллах Субханаху ва Тааланың азауы қары аддан күшті. Ошол өзінің аялын қордыған, адам ертең бұл дүниеде өзіне ошол нәрсе қайтып келіп қалуы мүмкін. Бұл дегені сөз түрде Аллах Субханаху ва Таала бір кез келеді ошол адамды, ошол қордып жатқан аялының көзін қаратып қояды. Ошол кезде бұл адам аттин қылып көзінен жас шығып сөйлейін десе сөзге келбей, тұрайын десе белі көтер албай, ошондай болып қалыстан бұл қорқыш керек, ошондықтан зұлым бұл абдан қауіпті нәрсе. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Ля ядриба хиярукум», сіздердің ең жастарыңа ешқашан аялдарын ұрбайды, аялдарын қордамайды, болбайды. Бізде бұл нәрсе көп кездеседі, тура емес. Туғандар, мына ошол баяғы екі жүзділік туралы темасын бастап қойдық елек, ошоны дағы кішіне толықтап қойсам, иншалла бүгін ошол бардығын айтып, бүгін жеткіре алсақ, сөз түрде иншалла ертеңгі сабақ болса улайбыз ал теманы, Құдай бұрса. Біз мақұл бүгін ошол жерден тоқтатамыз. Демек, Мадина дорына, мұсылмандардың Мадина дорына өткенде мына ошол екі жүзділік деген нәрсе пайда болды. Екі жүзділік деген нәрсе пайда болды. Бұл дегені әлбетте ошол қоғамда қоғам ошондай баяғы өнігіп, қоғам ошондай баяғы иманды болып, Құдайды танып, динді танып, ошентіп Құдайды танып қалған кезде, әлбетте, ошол басқа адамдардағы алар менен есептешіп қалды. Ошондықтан қоғамда дегенмен біреуге қыз беріш керек, қыз алыш керек, біреумен мамиле қылыш керек, ошол қоғамда баяғы көчіп кетпей жашаш керек, өзінің тірілігін жасаш керек. Демек, ошолордың қатарына қосылып, бұл дағы ошол маскасын кийиш керек дағы, анан ошолормен жүр керек. Маскасы бар, бірақ аның жүрегі шыншалық ішінен жек көріп тұрады. Мына ошол чыныгы жүрегінде Құдайға болған ішенім жоқ. Құдайға сенбейді. Бұл баяғы біздің қоғамдағы әлбетте баяғы 200-ді, же болмаса бір қанша 100-ді деп тағы айтып қоямыз. Адамдар сол электорат керек болып қалған кезде, әлбетте елдің алдына басқа бір ұрлар менен, ошондай бір ұрандар менен шығып, өзінің шыншалық натурасы, жоғызым өзінің шындай бір маңызы таптақыр башқа болған инсандар, андайлардың Аллах Субхана ва Тааламына кей қоғымды дағы жүздерін ашып, алардың кім екенін Аллахым өзі көрсетіп қойып атады. Мына ошол екі жүзділіктен Құдайым бардығызды сақтасын, бұл абдан орнесе. Оразада мұрдыған аса жоқ, ашылбайтын иншалла. Денесінен кішіне қан ақса башқа болса, ашылбайтын иншалла. Қандай қылыш керекті бағы күйем көп қордайды деген жазып атады. Көп ұрыс болады дейді, сөз үсті. Қордау ұрыссыз қордау болмайды. Бұл жерде демек үй біледі әділетті бар жоқты қараш керек. Палка с двух концов дегенде бұл аялдың пейілі дағы, аялдың тілі дағы әлбетте бұл жерде өзінің ошол отқа майды құйып тұрған нәрсе де болып тұрады. Арақ ішкен адам ғұсыл қылыш керек пе дейді. Әлбетте ғұсыл қылып жуыну өле алсын, жақсы болып, тазаланып, арақтан қайтқаннан кейін намазды әмі ұшыл 40 күн болбайдыкен, қаулы болбайдыкен жүре болбайды. Кетті, тарқады, жуынып намазына
жығылсын, намаз оқи берсін, тоқтап болсын. Салам алейкум, ай күніме жетіп қалдым, беш уақыт намаз оқыым, оны отырып намаз оқсам болу. Алейкум салам, рахматуллахи баракатух. Аллахым жеңіл төрегенді Аллахым өзі нәсіп еткен болсын, өзі жардан берсін, иманды, ақылды, сонда перзентті Құдайым нәсіп еткен болсын. Әлбетте отырып намаз оқсаңыз болады. Отырып, қиналбастан, отырған амалда намазыңызды оқи беріңіз. Тақсыр, мен өзім ажырашқанмын, бір балам бар, қайненемін қолында үй салып жатам, Москвада іштейін, балам менен қайненем сүйлөштүрбөй жатышат, қойом, көп күйем, көп ичет, урат, мен біреуге закат шығаршым керек пе, мне қылсам болот, дейді. Үйді салып атса, Москвада іштеп атса, ақша шығарса, күйесі ұрып атса, бұл туғандар мұндай жашоуну елестетсеңіз, бұл бардак да, бұл чы бір шундай бір субханалла, бұл башка кие турган нерсени бутка кийип алгандай эле. Шунчалык адам ыңгайсыз адам, мусулман адамдын жашоосу ушундай болуп атканын албетте ушул нерсенин баары өзүбүздүн ушунчалык руханий жактан төмөн түшүп кеткенибиздин натыйжасы. Бардык нерсе орду менен аралашып калган. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бир күнү сүйлөп жатса, бир адам ошол көпчүлүктүн арасынан кыямат качан болот деп бирөө сурап калды. Кыямат качан болот деп сураган 2-3 жолу сурап жиберди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям баягы суроого көңүл бурбады, ошондо сахабалар отуруп жооп бергиси келбей жатты деп адамдар ортосунда сүйлөп атат да, укпай калды десе жок, жооп бергиси келбей келбеди деп ошентип аткандан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кыяматты ким сурады деди. Бир адам мен сурадым дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям вусидал амру иля гойри ахлихи фантадир ас-саата деди. Кандайдыр бир жер, иш, бир авал ылайык болбогон, татыктуу эмес бир колдорго тапшырылса, ошондо кыяматты күткүн деди. Мына азыр мына күйөөсү зомбулуктан колу бошобойт экен. Аракты ичет, аялын уруп, аялы иштеп атат Москвада, акча чыгарып үй салып атат. Кайнынеси менен бул мындай нерсе болуп атат. Бул жакшы сүрөт эмес. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, мына ошол биздин жасап жаткан күнөөлөрүбүз сөзсүз түрдө жашоодо өзүбүзгө кайтып келе берет. Анан биздин ошол айтпадыкпы, баланы курчаган үй бүлө, мына ошол кайсыл кандай үй бүлөдө бала өсүп өнгөн болсо, дал ошол чөйрө ошол адамдын калыптанышып келечекте кандай адам болушуна абдан чоң салым сөзсүз түрдө кошот. Эгерде мына ошол баланын билимге болгон көпчүлүк мындай үй бүлөлөрдө билимдин кереги жок. Окуп эмне кыласың? Чоңоюп калдың, бар акча тап. Окуу жок. Эртеден кечке ошол тирилик деп, анан кийин же билим жок, же сават жок, же дүйнө тааныа, же тил билбейт, эч нерсени билбейт, анан кийин ошол өмүр бою кыйналып мына ошондой бизде бүтүндөй ушундай бир муундар пайда болуп кетип атат. Баягы миграция ушинтип отуруп абдан көп ушундай деградацияга учурап, анан кийин биз жашообуз кашасы чыгып, анан биз арызданып атабыз эмне. Албетте бул жакшы нерсе эмес. Кудайым сактасын. Закат чыгаршым деп, сиз эмнеге закат чыгарасыз? Ассаламу алейкум устаз, Тауба сүрөсү эмне себептен бисмилла сиз башталат, жазакаллаху хайран дейт. Урматтуу бир туугандар, Аллах субхана тааала мээримдүү зат жараткан Аллах таала. Ошондуктан баягы мына жандыкты керек болсо союп жаткан кезде биз бисмиллахир рахманир рахим деп, мээримдүү боорукер деп Алланын ошол боорукер жана мээримдүү атын атабастан биз бисмиллах, Аллаху акбар деп мисалы ошол жандыкты соебуз. Бул деген ошол
эми. Анан ушул мисалы ошол Бараат сүрөсү, Тавба сүрөсү. Бул дагы ошол мусулмандарга шунчалык каттуу зулумдар көрсөтүлүп, капырлар тараптан, мушриктер тараптан ушундай басмырлоолор, аларга болгон кол көтөрүү, өлтүрүү, мына ушул нерселер. Мусулман адамдар тартип менен, эреже менен болгондуктан, мисалы, бүгүн дагы бизди терроризм, экстремизм деп ошентип, мисалы, көпчүлүк мисалы массалык маалымат каражаттары аркылуу динди жаманатты кылам деген ошондой аракеттер мисалы жок эмес. Көптөгөн бул жалпы ушундай ааламдагы болуп аткан бул көрүнүш, туугандар. Ошондуктан мына ошол зулум жасалган адамдарга, зулум тарткан адамдарга, буларга ошондой атакалар жасалып, буларды өлтүрүлүп жатканда мусулмандарга Аллах субханаһу ва таала аларга кайтаруу, жооп кайтаруу, аларга ошол кылычына, кылыч менен кайтарууга болгон уруксат болгондуктан мына ушул сүрөдө ошол мээримдүү боорукер Аллахтын аты менен баштаймын деген нерсе аталган эмес. Удина лилладина зулиму. Лени юкаталуун биэннахум зулиму деп Аллах субхана тала ошол баягы уруштар жасалып, аларга карата зулум тартып жатканга буларга Аллах тараптан уруксат берилди деп Кудайым айтат. Ассаламу алейкум. 18 000 аалам дегенде кененирээк түшүндүрүп бериңчи сураныч дейт. Туугандар, бизде ошол 18 000 аалам дегени бул так ошол санды белгилеген нерсе эмес. 18 000 аалам деп коюшат. Ооба, 18 000 аалам, бирок аалам андан дагы көп. 18 000 эмес, биз ал канча аалам бар экенин биз билбейбиз. Ошондуктан туугандар, бул ааламда жаратуучу жоктон бар нерсени жасап кылган бир гана кудуреттүү Аллах, кудуреттүү Аллах Таала. Ошондуктан баягы айткандай, ала куллу ма халаллаху батилу ва куллу наимин ла махалата заилу дегендей, бүтүн бардык нерсе Аллахтан башка нерсенин баары жалган. Аллахтан башка нерсенин баары жалган дейт. Аллахтан башка нерсенин баары аалам. Кудай жараткан аалам. Ошондуктан бул 18 000 эмес, балким 98 000, балким 980 000 ааламдыр. 18 000 дегени эми албетте бул көптүктү белгилеген ошондой цифра. Рамазан айында ооз ачырса кандай сооп берилет дейт. Туугандар, ооз ачырган адамга Пайгамбар салам айткандай, манфат тара саиман, кимде ким орозо туткан адамдын оозун ачып бере турган болсо, ошол адамга тиги орозо тутуп жүргөн инсандын канча сооп тапкан болсо, ошол адамдын сообу кем эместен ооз ачырган адамга дагы ошол сооптор жазыла берет. Кандай чоң Кудайдын белеги, туугандар. Мисалы, мына биз бир орозонун тутуп аткан адам, айтайлык, бир адам өзү үчүн 30 күн тутуп аткан болсо, бул адам 100 адамдын 100 орозо туткандын, баягы орозо тутпай эле жөн эле бир дагы эле ушул ооз ачар имиш дегендей кылып туткан, тутпаган баарын чакырып албай, орозо туткандарды чакырса, ошондо чыныгы сооп болот. 100 адамдын оозун ачкан болсо, 100 адамдын сообу берилет. Туугандар, биздин бизге ушул сабагыбызга бөлүнгөн убактыбыз соңуна чыгып калды. Көптөгөн суроолорго биз жооп бере да албай калдык. Темабыз ушул эки жүздүүлүк темасын эртеңки сабакта биз сөзсүз түрдө улантабыз иншаллах. Ошол эки жүздүүлүктүн адамдардын белгилерин, алардын көрүнүшүн жана алардын кандай кылык жоруктарын иншаллах талдап, эртең сөзсүз түрдө сабагыбызды күтүп көрүңүздөр иншаллах. Биз ошол сапатты, албетте ар бир мусулман инсан ошондой бир кандайдыр бир кудайга жакпаган качество, сапатты өзүндө көрүп калса, ошол нерсени жойгону аракет кылыш керек. Аны жоюш үчүн албетте биринчи инсан аны көрүп, таанып, билиш керек, анан кийин жоюлат.
Ошондуктан мен силер менен урматтуу бир туугандар коштошомун. Аллах таала бардыгыңыздын орозулорду кабылдап, элибиз, журтубуз, мамлекетибизди Кудайым жамандыктардан, кырсык апаттардан сактап, ынтымагыбызды, биримдигибизди бекем кылсын. Ушул эл үстүндө турган жоопкердүү инсандарга Аллахым ушундай бир ыйманын, ыймандарын бекем кылып, аларга Кудайым күч кубат берсин. Мен силер менен коштошомун. Аллаху тааля аалам. Ва саллаллаху ва саллям аля хайр халки Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.